Бир, эки, үч. Могул аял, могул эркек, могул жат адам, жат эркек, ж э, жат эркек деген сөз. Бул экөөнүн бири бирине байланышы бар. Ошондо кайсы бир аял затына бир талак берилди, эки талак. Эми ханафи мазхаптачы, үч талак бөлүнүп айтылабы, бир айтылабы, муфтарикатан, муштамиятан күрөөсүнө арам эле болуп калат бизде. Ал башка бир маселе. Ошон үчүн өзүбүздүн мазхапта эле сүйлөйбүз. Аялга айтор үчүнчү талак берилип калса, эки талак бир берилгенби, бөлүп берилгенби, айтор үчүнчү талак берилип калса болду, могул күйөөсүнө арам болуп калат. Эч бир молдо, дүйнөнүн молдосу биригип келип, үч талак түшкөн аялды күйөөсүнө адалдап бере албайт. Болду, арам. Мунун хурматы хурма муаббада деп айтат. Хурма муаббада деген түбөлүк арам болуп калды. Бир үйдө турганга да кыйын болуп калат булар. Эркек чыгып кетиш керек болот идда бүткөнгө чейинчи. Бөтөн эле аял болуп калды бул да. Ортодо беш баласы, 10 баласы болсо дагы эмне кылыш керек? Куранда айтып атат: хатта бул аял, могу жат эркек да, танкиха заужан гойра, жана талаш никах деген мамилегеби, ортодо аял менен эркектин ортосундагы никах кылган же нике келишими десе, ханафи мазхаптын караңыз, бул эгерде имам Шафи айткандай, рахимахулла, аял бөтөн эркек менен никени кыйып туруп эле, түн нике түнүнө калбай күйөөсүнө кайтып кетсе, бизде да, ал кишинде дагы аял адал болбой калат. Аял адал болуш үчүн күйөөсү могу менен келип келишим түзбөш керек. Мен үч талак берип койдум, кел, халала кылып койчу деп. Халала деген термин адалдап берип койчу деген сөз. Пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи катып айткан, Ыктыяр китебинде келет: Аллах таала адалдап берип аткан эркек, могу жат эркек, үч талагын жокко чыгарып аткан, могуга адал кылынып аткан бул адам экөө тең каргышка калат деген. Адалдап бергени менен булардын жашоосунда береке жок деген сөз. Ошон үчүн үч талак бербеш керек да. Миң бизде, айтып атпаймынбы, күйүп кеткеним, намаз окубайт, илимден кабары жок, чү дегенде үч талак берет. Бияктан махр чыкты, бияктан үч талак чыкты да. Ооба, мунун акысы бирок анчалык эмес эле да, көп. Демек, бул аял келди дагы, карап туруңуз. Эми могул жерде ш деген имам Шафи рахиму, х деген ханафи мазхаб. Шафи мазхаб рахима, имам Шафи айткандай алсак, аял никеге туруп туруп эле болду, эми мага талак бер десе, талак берсе, бияка барса адал болбой калат. Ал кишиде дагы, бизде дагы жок. Ал үчүн бул эркек шарт кылбаш керек, макрух тахриман болот ханафи мазхабта. Адал болгону менен арамга жакын болот, карышка калат. Же аял бул жерден ишти өзү баштабаш керек. Мен күйөөм мага үч талак берип койду, кел дебеш керек. Бул такыр эле билбеген адам, болду, эми бактыбыз жок деп, экөө ыйлап сыктап жашоосу болбойт экен деп, жат эркек менен нике кыят. Н нике. Андан кийин м деген мамиле болду, ушуну менен түшүнөбүз. Нике кыйылыш керек, анан жашыруун нике өтпөйт. Кадимкидей эле нике кыйыш керек. Күбөлөр менен ата энеси билип, кадимкидей мамиле болуш керек. Кээ бир өлкөлөрдө айла мал таап, жаш баланы киргизип коет. Эми күйөөсү кызганбасын, эртең жашоосу бузулбасын деп. Күйөөсү кызгансын, анткени ошол өзү үч талакты өзү берген. А кээ бир жашоодо ушундай ситуация, жагдайды жолуктурдум. Ойгонсон аялым бычакты мойнума такап туруп, азыр үч талак бер мага деп. Андай да учурлар болот экен. Андай кылганда эртең өкүнүп калса, анда аялга сооп болсун дейт го, жанагындай мааниде. Ал өзү кылган. Неге бычак такайт күйөөсүнө? Үч талак бер деп. Ажырашуу үчүн бир талак жетишүү, негизи ажырашуу болбосун го, бирок бир талак жетиштүү болот. Демек, үч талак түшүп калганда н нике кыйылыш керек, шарт кылынбастан. Анан кадимкидей мамиле болуш керек, жаш бала кирсе өтпөйт. Ал могунун никеси өтпөй калат. Балагатка жеткен южамиу мислуху, кечирип коесуз, кагаз короп айтып атам, мамилеге жарай турган болсо бир жөн. Жөн эле бирөөнү алып келип ойноп чыкпаш керек да, чупачып жегендей кылыпчы. Туура, бул акыйкат, аны түшүндүрбөсөк болбойт. Качан анан бул аял нике кыйылып, мамиле болуп жашап, анан өлүп калса, кечирип коесуз. 4 ай 10 күн күтөт, же ажырашып кетсе, анда этек кир келип болсо 3 ай, этек кир келбей жашча чоң боло турган болсо 3 ай анда. Анан муну менен жашагандан кийин күйөөсү кайтыш болуп калды же ажырашып кетти. Ошондо гана бияка ноль менен кайтып келет. Түшүндүңүздөрбү, туугандар? Өтө оор процесс. Шариятта эреже бар. Ман иста'жала шей'a qabla awanihi uqiba bi hurmanihi. Ким шашылбай турган нерсени шашылыш кылып, шашып жасап алса, өзүнө өзү зыян кылып, эң чоң күнөөнү көтөрүш керек болуп калат. Бир талак бериш керек, ошончо болбой атса, бербесин, бирок бир талак. Үч талак берди, монча процесске чыдаш керек. Эртең аялын анан сен деген бөтөн эркек менен жатып келгенсиң дебеш керек, анткени талакты эркек берип атат ал жерде. Аялдын эч кандай күнөөсү жок. Эмне кылыш керек байкуш? Анда кайтарып, анда ошо кетсин башка жака. Демек, эми могул жерде биздин талаш тартыш ханафи мазхапта аял бөтөн эркек менен болгондо хатта танкиха дегенде нике кыйган деп, бул жерде келишимди түшүнбөйбүз. Нике деген сөздөн бизде ханафи мазхапта эмнени түшүнөбүз? Мамилени түшүнөбүз. Чыктыбы, шейхтерим? Кеттик бияка. Эми бөлөк күйөөгө тийиш керек деп атат. Ай, бул дегени ага бөлөк күйөөгө тийип, келишим алкагында мамиле болуш керек деп атат, жашаш керек. Лима фи сахих, Сахих Бухариде келген машхур хадис. Курандагы усулда аамга жарайт да. Кандай хадис келген? Пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи убагында бир аял киши күйөөсү менен ажырашып кеткен, үч талактан ажырашып, башка бирөөгө тийген. Тийгенден кийин анан кайра өкүнүп калып, биринчи күйөөсүнө кайткысы келген. Пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи суроо сураганда: «Күйөөңө кайткың келип атабы, биринчи күйөөңө?» — дегенде, «Ооба» дегенде, «Ла, биринчи күйөөңө кайта албайсың» деген. Ушунчалык кагазга ороп, адеп менен айткан: хатта тазуқи усайлатаху ва хатта язуқа усайлатаки, сен анын балынан даамдап көрмөйүнчө, ал сенин балыңан даамдап көрмөйүнчө деп айткан. Балды даамдап деген мамилени тергеп айтып атат. Түшүндүңүздөрбү, туугандар? Демек, бул жерде машур хадис Курандагы аятка далил болуп атат дагы. Кудай сактасын, өзгөчө үч талак түшүп калганда жагдай кыйын болот экен. Бизге керектүү жери нике, бул жерде мамиле жөнүндө сөз кетип атат. Вал мураду, демек, бул жерден жима. Баардык аалымдар, керек болсо имам Шафии рахимахулла, хадисти моюндап, ооба, мамиле максат кылынып атат дейт.